менин иманым кандай, үмүтүм, коркуум, Алла Таалага болгон таянуу, ишенич, Аллага болгон күмөн, меники баардыгы туура болуш керек дейм. Хазрат Умар разыяллаху анху, бу да өтө чоң мисал, айтат: эгерде асмандан бир жарчы жар салса, баардык адам баласы дозокко кирет, бирөө гана бейишке кирет десе, мен үмүттөнөмүн дейт Алла Тааладан, ошо мен болсом керек дейт. Үмүттү караңыз. Эгерде асмандан жарчы жар сала турган болсо, баардыгы бейишке кирет, бир гана адам кирбейт десе, мен коркомун, ошол мен болуп калбаймын дейт. Болбосо Умар разыяллаху анху кандай пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын тарбиясын алган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен баардык казаттарда бирге болгон, Куран-ы Каримди түшүп атканын көргөн, пайгамбарыбыздын жашоосунун аягына чейин чогуу болгон кандай улуу инсандардын үмүтүн караңыз, улуу инсандардын коркуусун караңыз. Демек үмүт дагы өзүнүн деңгээлинде, коркуу дагы өзүнүн деңгээлинде болуш керек дайыма. Бирок аалымдарыбыз айтат: күч бар жаш кезде коркуу көбүрөөк болсун дейт үмүткө караганда. Шайтан тескерисинче азгырат экен, үмүттөндүртүпчү: Алла кечиримдүү, күнөө кыла бер, эчтеке болбойт, тоба кылып аласың, Кудайым кечиримдүү деп үмүт жагын алат экен да, күнөө кылдыртат кылдыртат. Карыганда же өлүм төшөгүнө жакын калганда, өлүмдүн белгилери келип атканда, шайтан болсо үмүтсүздөндүртөт экен, үмүтсүздөндүртөт экен да. Кантип? Ушунча күнөө кылып алып, эми кечирет деп ойлоп атасың сен? Депчи? Ошон үчүн күч бар мезгилде албетте үмүт коркуу экөө тең болсун, бирдей болсун, коркуу көбүрөөк болсун. Дүйнөдөн кайтаар учурда үмүт гана болсун дейт, коркуу болбосун дейт. Үмүт гана. Алла мээримине алса эч кеп эмес. Ал кечирем десе бирөөдөн сурап отурбай: Эй Алла, сенин рахматың кенен, кечиримиң кенен деп үмүттө болсун. Хазрат Умар разыяллаху анхунун дуаларынан: Аллахумма таваффани маал абрар ва ла тухаллифни фил ашрар ва альхикни бил ахьяр. Я Алла, абрар бейишке кире турган жакшы адамдар менен, ошолор менен бирге менин жанымды алгын, менин жанымды алсаң ошолор менен бирге кылгын дейт. Таваффана муслимин дейбиз го, мусулман абалда жаныбызды алгын. Туугандар, мусулман абалда жан берүү бул сиздин чырайыңыздан да жакшыраак, байлыгыңыздан да жакшыраак, ден соолугуңуздан да жакшыраак, бийлигиңизден да жакшыраак. Мусулман абалда жан берүү баарынан жакшыраак. Да эмне дейт? Мени я Алла, берки жаман адамдар менен кошуп аркага калтырып койбогун, жаман адамдар менен кошуп койбогун я Алла, жакшы адамдар менен кошкун мени деген дуа экен. Аллахумма ла туксирли мин ад-дунья фа атга ва ла туқаллилли минха фа анса фа иннаху ма калла ва кафа хайрун мимма касра ва альха. Я Алла, мага дүйнөнү ушунчалык көп бербегин, кутуруп кете тургандай. Дүйнөнү ушунчалык аз бербегин, сени унутуп кала тургандай. Хазрат Умар разыяллаху анхунун караңыз. Алладан дүйнө сурайлы, адал сурайлы, бирок кутуруп кетпей тургандай сурайлы дейт. Иннал инсана ли роббихи лаканут. Иннал инсана ла ятго. Инсан өзү шүгүрсүзгө, өдүккө, тоң моюндукка, кутурууга багытталып кетет экен да. Эгерде Куран болбосо, Курандын жолдомосу болбосо, пайгамбарыбыздын сүннөтү болбосо, насаат, эскертүү, эстетүүлөр болбосо, адам айнып кетет, үмүтсүз болуп жок болуп кетет, жок кутуруп жок болуп кетет. Ошон үчүн альхамдулилля, Алла субханаху ва тааля өз учурунда пайгамбарларды жиберип турган. Хазрат Умар разыяллаху дуасын караңыз: я Алла, мага ушунчалык байлыкты көп берип койбогун, кутуруп кете турганымдай. Ушунчалык аз берип койбогун, сени унутуп кала тургандай.
Ал кандай деген? Ошо карызга батып, карыз мен Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткан, карыз дейт, бул жакын алып барып коёт куфрлукка дейт. Карызчы. Ошон үчүн алхамдулилла Аллах субханаху ва таалаадан дайыма дуа кылыш керек, я Аллах, ушу карыз мен мойнума басып калбасын. Карыздан эсен аман кутулдур деп. Кайс ибнин Худжаж рахматуллахи алейхи айтат. Умар разиллаху анху доорунда Мадинада туруп, ислам бүткүл дүйнөгө таркап, Мисирде, Египетте ошол жерге барып, дин келип, тынчтык келип, ислам ийман келип, египеттиктер ийман келтирип, ошо барганда Амир ибн Ас радиллаху анху. Амир ибн Ас ошол биринчи барып жеңген, ошонун колунан машаалла Алла Таалам ийгилик берип, мисирликтер исламга келгенде ошо Мисирде жашагандардын исламга чейинки болгон бир адаты болгон экен. Кандай адаты болгон? Аларда Нил деген узун чоң дарыясы бар. Бардык жашоо тиричилиги алардыкы ушу Нил дарыясы менен байланышкан. Нил дарыяда суу көп келе турган болсо, анда эгинзарлар, эгин талаалар бардыгына суу жетет экен дагы, түшү мол болуп, элдин жашоосу жакшы болот. Кайсы жылы эгерде Нил дарыясында суу кем болуп калса, суу кургакчылык болуп, эгинзар, эгин талааларда андай эгин мол болбой, тартылыш болуп, жакырчылык болуп, кургакчылык болуп, жокчулук болуп, элдин жашоосу кыйынчылык учурайт экен. А булардын адаты кандай экен? Биз алдын ала эле билет экен. Эрте жазда элечи суу аз болуп атса, даярдык көрүшөт экен. Неге? Бу Нилге бир курбандык чалып алсак болбойт. Курбандык дагы айвандардан эмес, адамдардан. Болгондо дагы кыз бала балагатка жетпеген, ошондойдун бирөөнүн акчага берет экен дагы бирөөнүн кызын сатып алып, аны кийинтип, жасалгалап, аябай неме кылып, анан Нил дарыясында курбандык чалып берет экен да. Таштап берет экен. Өлтүрөт экен да. Анан суу көбөйөт экен. О, мына быйыл эми жашообуз жакшы болду деп, ушундай ишенимде исламга чейин жашашкан экен. Амир ибн Ас радиллаху анху ошо барып башкарып турган учурда Нил дарыясы суусу азаят. Азайганда ал жерде элдер келет мурдагы жаман адатынча. Мындай кылып алсак болбойт, токтогул мунун ары жок нерсе бу. Анын эмне тиешеси бар ал кыз менен суунун эмне тиешеси бар? Ал бала дагы Алланын макулугу, бул зулумдук, бул арам нерсе. Суу Алла Таалаанын макулугу, бул мындай болбойт деп. Алай айтат. Келгенде айтат: "Инна хада ла якуну фил ислам". Бул исламда мындай болбойт. "Ва иннал ислам яхдиму макана каблаху". Ислам мурдагы андай туура эмес, жахилият дагы урпадат каада салтын бардыгын жок кылган. Андай каада салтын ары токтоткула. Деп Хазрат Умар разиллаху анху, бул өзү губернатор, Мединага Амир Мумининге кат жазат. Ушундай ушундай болуп атат, мен ушундай деп жооп бердим депчи. Хазрат Умар разиллаху анху катын алып окуйт дагы Амир ибни Ас разиллаху анхудан туура жооп берсин. Ислам өзүнө мурдагы жахилияттагы урпадат каада салттарын туура эместерин бардыгына жок кылган ал. Ушу кантип болсун деп анан анын катына ал жазат. Айтат: "Иннака кад асабта биллади фаал". Сен кылганың өтө туура болгон деп. Лианнар ислам яхдиму макана каблаху. Туура ислам анда мурдагысын бардыгын түп тамыры менен жыгыткан жок кылган деп. Факатаба илайхи Умар. Умар разиллаху анху ага кат жазып атат. Кат жазган биринчи салам дуа: "Ден соолугуң жакшы, туура айттың" дегенде мындай деп, ушул каттын ичинде дагы бир кат бар деп. Ошо катты колуңа алгандан кийин Нил дарыясына барасың дагы ошол менин катымды Нилге таштайсың дейт. Өзү Мединада. А булар болсо каерде? Египетте, Мисирде. Хазрат Умар разиллаху анхунун катына айтат, мынакей алып туруп. Ал жерде мындай деп жазылган экен: "Мин Абдилла Алланын кулунан, Умар Алланын кулу Умардан, Амири Муминин иля Нил Мисир". Момундардын амиринен Алланын кулу болгон Умардан Нил дарыясына кат. Нил дарыясына кат жазылды. Кишиге эмес, дарыяга.
Hazret Umar Razıallahu Darya'ya kat yazıyordu. Darya, uğup durmuyordu. Ama bak, Allah'a maktub Peygamber Aleyhisselam salavattan kıyın. فَاِنْ كُنْتِ اِنَّمَا تَجْرِي مِنْ قِبَلِكْ فَلَا تَجْرِي. Uğup koy, Nil. İki de sen özünün tarafından, özün kalın beni naga turgan bolsun, anda akpay ile koy dedi. Buyruk beri otat. Akpay ile koyan da. فَلَا تَجْرِي. وَاِنْ كَانَ اللّٰهُ الْوَاحِدِ الْقَحَّارِ هُوَ الَّذ۪ي يُجْرِي. Eğer de Allah Ta'ala, calgız, kardu Allah, oşul seni ağızdır vatkan bolsun, فَنَسْأَنَ اللّٰهَ تَعَالَى الْوَاحِدَ الْقَحَّارِ. Anda biz Allah Ta'ala'dan sorayız. Calgız kağırdı Allah'dan, ay yücriyek seni ağızgandı sorayız de. Boldu, uşunu taşta deyip koydu. Bul vardı dağı, uşunu taşta de. Umar Razıvan'ın katını taşta de. اَجْرَاهُ اللّٰهُ 16 زِرَاً فِي لَيْلَةٍ وَاحِدَ. Uşul taştegen günüyle uşu tünü 16 zira deyip koyut. Gidiyete bir Allahümme sallam 10 metredeyi götürüldür su. Su 10 metredeyi götürüldü deyip. Fakat Allahu tilka sunnata su an ahli Misr ila al-yawm. Allah subhanahu wa taala o şu zaman adattı Misir ellerini bugünkü günge çeyin yok kılıp saldı deydi. Umar'dan bir katı menen. Oşudan keyin munake kız öldürü, kurbanlık çalu, adamga zulümdük kılu toktadı mına. Kaçetim yele su götürülüş kerek. O götürüp koydu suunu boldu. Bugünkü günge çeyin su pasaygan emas eken de, azaygan emas eken. Muna, mınanı halife deydi. Adamlarga ele emes, hayvanlarga, sularga, tolorga, lavalarga. Bulardın buyrukları ötüp durgan. Lavalarga. Cırtkışlarga jönele, cırtkışlarga. Oñ jaqa, sol jaqa otur, tur, dep, nar var de öle aytıp durgan alar. Cırtkışlar da çı. Suunu karabaysa, suunu niye de otat? Cırtkışı çıkayım, kichine uğat, korkot, su, dep, taş götürüp çıksan, bari da suğa. Бірақ мұна Хазірет Умар Разиаллаху бір қаты менен. Бұлғы таң қалышты, бұл карамат таң қалышты. Бірақ бұндан да таң қалышты ұрағы Хазірет Умардың жүрегінде ішенім қандай болған. Кімге қат жаса отады? Бір бадышаға о, еркеке аялға о, жоқ. Кімге қат жаса отады? Нил дариясына қат жаса отады. Бұл андан дағы таң қалышты ұрағы да. Демек, иман өзін ордына бекем отыра тұрған болса, анда бардық нәрселерден Алланың өкімі көзге көрініп қалады екен. Алланың өкімісіз жүрмейді, ақпайды, қимылдамайды. Алланың қалауысы менен, Алла менен ұшынша бекем байланышта жаратқаннан сұрады, айтты, іш бітті бардығы.